Тура тамақтану саламаттықтың бұлағы. Анкені ден солықтың чың болушу тамақтанудан көз қаранды. Тура тамақтанған адам оруға аз чалдығат жана тез сақаят. Тамақтану организмден ар тараптан өйнің үшін. Жана иретті үшті өсін ғамсыз қылады. Бұға лайық өлк аймағының алысқы жана жақыр айылдары да айырлу қалқ арасында езілді өлір жүргізілген. Нарын облысының Жумғал жана Нарын райондорында, ошондой эле Сыккөл облысының Жетөгүз жана Түп райондорында жалпы 12 айыл езілденген. Изилдөө эки этапка бөлүнүп жүргүзүлгөн. Биринчиси өлкө аймагы боюнча жакыр райондорду тандоо болду. Алар атайын 3 критерий менен тандалып алынган. Алар райондук же облустук борбордон алыста жайгашкан, табигый кырсыктарга ооптуу жана климаттык шарты начар аймактар. Андан соң изилдөөчүлөр атайын барып калктын алгатмары менен жолугушуп, 4-5 баласы бар үй бүлө мүчөлөрүнүн сурамжылоолорду жүргүзүшкөн. Ошол изилдөөнүн негизинде ал аймактарда жашаган 5 жашка чейинки балдардын 37% тамактануусунда дене салмагынын жетишсиздиги, жашына туура келбеген салмак төмөндүгү, боюнун өсүүсүн басаңдашы жана ошондой эле ашыкча салмактуулук сыяктуу ар кандай көйгөйлөр бар экени аныкталды. Өлкө аймагынын алыскы жана жакыр айырлуу айылдарынын катарында Нарын облусунун Нарын районунун Ак Кудук айыл округуна караштуу Шоро айылы дагы бар. Шоро айылы Нарын районунан 70 км алыстыкта жайгашкан. Айылда 124 түтүн гана жашайт. Таза суунун жоктугунан бала бакча дагы жок. Себеби таза суу болмоюн бала бакча салынбайт. Ат айтып тургандай эле бул айылдын суусу шор. Ал айылдын тургуну Рахат Кытаповтун айтымында аталган айылда ФАП бар, бирок медициналык билими бар жашоочулардын жоктугунан ал дагы иштебей турат. Айылдын өсүү темпи дагы начар. Себеби жаш үй бүлөлөр жашоо шарттын каталдыгына, таза суунун жоктугуна чыдабай көчүп кетип жатышат. Эң биринчи көйгөйүбүз таза суу болуп атат. Таза суу 2004 жылы АБИР аркылуу курулган, бирок ал суу максатына жеткен эмес ал таза суу системасы. Ал эмне себептен болгондо акчасы бөлүнгөндүктөн ушундай курулуп калган. Эмне болуп жаан жайт, сел жүрөт, жаз күз дегендей баткак каптаганда суу системасы баткакка толуп калат эле, начар лай суу агып баштайт. Өзүбүздүн айылыбыздын аты Шоро болгондуктан ошол жерде шоордо суу агат, ичкенге көп. Рахат Кытаповтун айтымында Шоро айылында интернет маселеси да орчундуу көйгөй бойдон калууда. Андан тышкары жолдун абалы начарлыгынан каттам маселеси да курч бойдон калып келет. Экинчи проблемабыз бул сугат суу. Сугат суубуз асты Мөңгүдөн түшкөн суулар айдоо жерлерге жетпейт. Тоолу район болгондон кийин биздики тоолу аймак болгондон кийин Мөңгүдөн келип баягы айдоо айылынын аралыктары аста, алыста, ошого жеткиче эле жерге сиңип кетет да суу аз болуп калат, жетпей калат. Мындай бирдеме жерлерди өздөштүрчү жерлер көп эле, бирок мүмкүнчүлүк жок суунун астыгынан. Жарандар сугат суусунун жоктугунан айыл чарба менен алектене албай, акча жоктугунан урук жана күйүүчү майларды ала албай келет. Бул айылдын жашоочуларынын 70% жашоо минимумунан төмөн киреш алып жашап келет. Жашоочулар көбүнчө жөлөк пул жана пенсиянын эсебинен күн көрүшөт. Андан тышкары аялдардын жана балдардын ден соолугуна байланыштуу көйгөйлөр аныкталган. Тургундар медициналык кароодон өтүү үчүн алыскы айылдарга барууга мажбур. Жыйында жогорку кеңештин депутаты Рада Туманбаева суу маселесине көңүл бурулуп, атайын долбоорлор каралгандыгын кошумчалады. Андан тышкары президент Сооронбай Жээнбековдун аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жарлыгын утурлай, бул айылдарды санариптештирүү маселеси да сөзсүз түрдө караларын билдирди. 2016 жылдан 2026 жылга чейин Ала Тоо булагы долбоору каралууда. Ал долбоор өз ичине 460 ашуун айылды таза суу менен камтыйт. Азыркы учурда саналуу тендерлер өткөрүлүп, көйгөйлөрдүн үстүнөн иштөө жүрүп жатат. Жакында эле 60 миллион сом Талас жана Ысык Көл областынын суу маселесин чечүүгө ратификация. Жакынкы арада өлкө аймагы боюнча бул көйгөйдү жоебуз деген ишенимдемин. Кыргызстан сууга бай өлкө деп мактанып келебиз. Таза суу маселеси биздин өлкөдө көйгөй болбош керек. Бул үчүн баардык аракеттерди жасайбыз. Суу жер шарындагы жашоонун булагы болуп эсептелет. Адам баласынын күнүмдүк турмушундагы эң көп колдонулган нерсе бул суу. Ошол себептен жыйында сууну өлкө аймагындагы көйгөй катары эмес, мактанарлык багыт катары каралчу маселе кылууга аракет көрүлөрү белгиленди. Айзагам Чубекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.